Баткен облусунун аймагында абал тынч жана туруктуу, бирок ошол эле учурда чыңалуу бар экенин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев билдирди. Ошондой эле кечээ күнү Кыргыз-Тажик чек арасындагы конфликтте коңшу тараптан 5 жерден чабуул болгонун да маалымдады. Анын 4-ү аскердик объектилерге болсо, 1-ү калктуу конушка карата ок атылып, Самаркандык айылында 10 жарандык объект жабыркап, 4 жай тургун жаракат алган. Аны менен кошо чек ара окуясында 2 аскер жарадар болгон. Бул кырдаал боюнча кул жыйын өткөрүп, жеринде абалды көрүп, жарадар болгондордон кабар алуу үчүн УКМКнын төрагасы Баткен облусуна барды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын маалыматы боюнча, бул окуялар коңшу өлкө тараптан белгисиз адамдар тарабынан атайын даярдалган чагымчыл аракет жана буга далилдер бар деди. Учурда сүйлөшүүлөрдүн арты менен жетишилген макулдашуулар боюнча иштер жүрүп, туруктуулукту сактоо, чек аранын бүтүндүгүн коргоого бардык күч аракет жумушалып, өлкө башчысынын көзөмөлүндө экени белгиленди. Эң негизги маселе бул жерде провокация даярдалган, алдын ала даярдалган провокациялардын негизинде көптөгөн маалыматтары бар, алдын ала позицияларын ээлешкен. Булар то есть биз эч качан өзүбүздүн коңшубузга карата жаман ойдо болуп же алдын ала кайсыл бир провокацияларга даярданып жүргөн эмеспиз, а булар ушундайга даярданып атышат. Бул жерде кандайдыр бир граждандык адамдар аскердик эмес граждандык адамдардын биздин ошол посттору атака чабуул койгондугу байкалган жана ал адамдардын бардыгын ошол өздөрү көрүшүп биз фиксация кылганбыз. Бул биринчи жолу ушундай болуп атат жана демек өтө кооптуу деп айтышыбыз керек бул маселени. Ошол эле мезгилде биздин чек ара кызматы күч структуралы толук бойдон баардык ситуацияларга даяр, мамлекетибиздин чек арасын коопсуздугун толук бойдон коргоп сактап калганга күчүбүз дагы мүмкүнчүлүгүбүз дагы жетет. Өзүңүздөр жакшы билгендей мамлекетибиздин куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин жеке көзөмөлүнүн алдында